Ат башы кышында аппак кар коронгон, жайында болсо коңур жыттуу жапжашыл шиберге айланган жер. Айланадагы тоо кыркалары кайбирен тартып, шамал соккондо алардын үнү жүрөккө жетип, эне жомогундай жаңырып турат. Айыл ичинен агып өткөн кичинекей шылдыр суу шыбырап аккан үнү менен бала Сталбектин ой дүйнөсүн толуктап, алгачкы ыр күүлөрүн кулагына шыбырап турчу. Бул жерде адамдар өз ара ынтымакта жашап, элдик салт санааны кастарлап, сөздүн кадырын, акылдын наркын билет. Ошол чөйрөдө чоңоюп, карапайым элдин турмушун, табият менен бир бүтүндүктө жашаган айыл тургундарынын мүнөзүн көрүп билип чоңойгон Сталбек кийин ошол элдин үнү болчу инсанга айланды. Мен аябай техникага чукул чоңойдум да. Менин водитель болом, шофер болом, айдоочу болом дегенден башка оюм жок болчу. Ушул тиги биздин аталарыбыздын сыйлык алган машиналар бар болчу. Мен 5-класстан баштап ошо Токтосун деген атабыздын сыйлык алган Жигулиси бар болчу. 01 деп коет го ошондо, кара Жигулиси. Анын уулу менден 2 жаш уулу 5 мектеп. Ал бир 7-класстарда аябай биз баарыбыз тең ошол кезде техникага шыктуу болуп чоңойдук да. 7-класста машина айдайт. Мен аны менен талашып айдап, анан оюмда только ошо шопур болом деген эле ой болчу. Башка эчтеке неметкен жокмун. Анан кийин чоңойгондон кийин баягы мектепти окуп жүргөндө анан баягы мугалимдер бир багыт берип, кийин анан доктор болгум келди, врач болуп. 8-ти бүткөрүп туруп эле анан атамдын каалоосу менен могу финансовый техникум деп ошого тапшырып, атам мени эсепчи кылгысы келди да. Бирок такыр. Ал жагынан математика, физика деген сабактардан аябай кыйналчумун чындачы. Түшүнчү да эмесмин. Анан окууга өтпөй калдым, ошого бирок аябай сүйүнөм. Анан кийин врач болгум келди. Анан 2 жыл катар мен тапшырып, ага да өтпөй калдым. Ага дагы сүйүнөм, врач болбой эле калганым жакшы болуптур. Мектепти аяктагандан кийин Сталбек Абдыраев дагы башка балдар сыяктуу эле студент болгусу келип, Борборго сапар алат. Бирок кандай эшиктин туткасын тартаарын, кандай каалганын босогосун аттаары анык эмес болчу. Ошентсе да өнөр адамы болоорун таамай билчү. Ошентип ал Бүбүс Ара Бейшеналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство институтунун социалдык маданий агартуу ишмердиги бөлүмүнө окуй баштайт. Окуу жайдан ал сахна маданияты, сценарий чеберчилиги, маданий иш-чараларды уюштуруу боюнча билим алды. Бирок жан дүйнөмдүн жарымы дагы эле бош болчу деп көп айтып калчу. Шаар жашоосу Сталбек үчүн жаңы дүйнө, ошол эле учурда жалгыздыктын сыноосу болчу. Ал туулуп өскөн айылын сагынган сайын, айылдаш агасы белгилүү диктор Жолдубай Кайыповдун үйүнө байма-бай барып турар эле. Ал убакта жан дүйнөсүндөгү жаңырып турган боштондук ошол үйдөн толоорун туйса керек. Себеби ал үйдө мукам үн менен өнөрдүн руху жашачу. Жолдубайке биз барган убакта бир передачаларга даярданып аткан кез болчу да. Анан күчкүнүн алдына коюп отуруп алып, анан аябай кызыгуу пайда болчу да. Анда бир 2 комната үй эле. Анан нар жак комнатасына кирип алып, анан эмне кылып атат деп аябай. Анан баягы Алык Осмоновдун ырларын көп окуган уктум да. Карандаш эмелер менен белгилеп алып, анан аябай могу жерин мынтип окуйм, могу жерин ошол кийин ошо китеби жоголуп кетти. Мен таппай калдым. Мына могу жерге мындай окуш керек, бул жерде ойлонуп, бул жерге толкунданып, бул жерде шаар окуш, ошондой бир эмелерди окуган. Ошондо мен дагы Жолдубай экенде диктор болсом деген аябай бир эңсөө бар болчу да. 1982 жылы Сталбек Абдыраев 3-курсту аяктаган соң өзү менен бирге окуган Молдо Болотова Айнагүл менен баш кошот. Кудайдын буйругу менен Жолдубай Кайыпов өзүнө өкүл бала кылып алган учур жөнөкөй туугандык мамиле эмес, келечектеги улуу миссиянын башаты болгон. Мен айтчым да, сен не болосуң Стал бүткөндөн кийин? Мен аябай диктор болом дечүмүн да. Анан 1-2 жолу студияга ээрчитип барып,
Анан монун үнү мындай кичине калыптанганда ушу үнү жарайт окшойт. Өңү деле жакшы, мен айлыман деп анан баягы тамашалап, анан кийин эчитип барып анан таң калгам да. Студияда азыр жанагы азыр Ала Тоо студиясы турбайбы ошол жерде. Студияга кирсем айланайын жаркырайт. Ушундай жаркырайт. Анда ошончалык көп свети бар жерде эч жерден көргөн эмесмин да. Анан могу жерде калды, мен диктор болуп гана иштешим керек деп. Анан ошону тиги Жолдубай билчү. Анан мен атама айтып, Нурманбет аке, эми сиз башка балдарыңызды тарбиялап, ошолорду багып, ошого багыт берип жүрө бериңиз. Мен Сталбек менен Айнагүлдү өзүм окутуп, өзүм жумушка орноштуруп, өзүм үй алып бергенге аракет кылам деп. Анан ошол биз 4-чү курста окуп атканда баягы улам студияга алып барып, мен уже мындай такшалдырып аткан кезде анан жанагындай кырсык болуп Жолдубай өтүп кетти да. Жылдардын башында баягы союз тарагандан кийин облустар өздөрүнүн телевидениелерин ача баштаганда, Нарын облусундагы телевидение ача турган болуп калышып, ошондо ушу Сталбек Абдраев, Бөлөкбай Шеримбеков, Самирбек Асаналиев, ушулар баары биздин теңиштер, достор, ошолор чогулуп, кой бизден Нарынды ачалы дешип, демилге көтөрүшүп, ошо телевидениени ачышып, ошо телевидениенин эң биринчи диктору ушу Сталбек болуп калды. 96-жылдары. Ошо конкурска катышып, жана Эркин Шешенаев деген режиссер бар азыр. Искусство институтунда, Улуттук университетте режиссерден сабак берип жүрөт да. Ошонун жардамы менен конкурстан биринчиликти алып, анан диктор алып баруучу болуп, Сарыөзөн телевидениесинде иштеп калдым. Анан ал жерден калыптандым. Аябай күчтүү телевидение болчу. Күчтүү балдар иштечү. Андан кийин Коорт деген телевидение ачылган. Аябай андай теле жабдыктар чет элден алып келип укмуштай болуп. Ошол жерге конкурс болгон, ал жерден иштеп жүрдүм. Андан кийин КТРга конкурс жарыяланган, ошол жерде жаңылыктарды апарып жүрдүм. Ошентип анан мен дикторлук каалам ошентип башталды. Анан баягы жашоодо ар кандай тоскоолдуктар, ар кандай нерселер болот экен. Баягы балким өмүр бою диктор болуп деле өтөт белем, билбейм, бирок диктор деген кесип жоюлуп кетти да. Алып баруучулук болуп калды. Анан ошо КТРде иштеп жүрүп, анан өз кабарчы деген жумушка орношуп, анан журналистика болуп кеттим да. Эт жана сүт багытында алектенген Сокулуктагы алтындан чарбасы 8 жыл мурун негизделген. Учурда чарба өнүгүү жолуна түшүп, Япониялык окумуштуулардын силос жасоо методдорун Кыргызстанга алып келген ишкерлер бүгүн чүй жергесинде дыйкан фермерлер чогултуп, анын кандай артыкчылыктары бар экенин көрсөтүп жатышат. Рыбачы казарман жолундагы иштер менен таанышып кайттык. Учурда жумушчулар күндүн ысыгына суугуна карабай эмне иштерди аткарып жатат. Чүй жергесинде кант кызылчасын жыйноо өнөктүгү башталды. Өзүңүздөр көрүп тургандай, канттын сапаты, кант кызылчасынын сапаты мурдагы жылдарга караганда абдан жакшы. Эмин району чүйдүн башында болуп, суунун башында болгондуктан бул жерде түшүм бийил баары ойдогудай. Мына жакынкы жылдардан бери чүйлүк дыйкандар жамгырлатып, тамчылатып сугарууга өтүштү. Бул азыр өзүнүн кандай жыйынтык берип атат, мен силерге азыр кененирээк айтып берем. Ушул жердин ар бир гектарынан 50-60 центнерден түшүм айланууда. Мунун башкы себеби дыйкандар жаздын жамгырдуу жана уруктун мыкты тандалышы деп билишет. Мен ушул журналистикадан өзүмө Сталбек Абдраев деген ысымды жаздым да. Мен балким башка кесипте жүрсөм, балким Сталбек Абдраев катары кыргыз журтчулугуна таанылмак эмесмин. Кудайга шүгүр, ушу журналистиканын аркасынан чыгармачылык адамдар менен тааныштым. Аябай ушунчалык сонун мен деген кыргыздын акындары, жазуучулар менен таанышып, чыгармачылык катнашта болуп, ак ине болуп, дос болуп дегенде, мен чыгармачылыктан
эчтеке жоготкон жокмун. Көптү таптым да. Аябай көп нерсени таптым. Жылдар өттү. Теле долбоорлор, маектер, жүрөктөн чыккан баяндар, булардын баары Сталбектин үнү аркылуу кыргыз коомунун жан дүйнөсүнө сиңди. Эфирдеги тажрыйбалар, микрофондун ары жагындагы сырлар, көрүүчүнүн үнсүз реакциясы, мунун баары анын эс тутумунун терең катмарында жашап турган. Ал ошол сырлардын эшигин ачып, кагазга төгүп баштады. Бул жөн эле өмүр баяндын жыйнагы эмес. Бул муундан муунга өтө турган тажрыйбанын мурасы болчу. Ал журналистика менен башталган сапарды калем менен улады. Анан чыгармачылыкка эң биринчи чыгармамды 2008 жылы ушу Жолдобай Кайыпов жөнүндө бир чыгарма жазсам деп жүрчүмүн. Анан ошол көп бир 2000 жылдары баштагам. Анан ошол ойлор топ нарында жүрдүм, чүйдө жүрдүм. Анан Бишкекке келгенде 2008 жылы араң ошол оюмду ишке ашырып, жана Исмаил Кадыров деген жазуучу жардам менен баш сөзүн Шайлообек Дүйшөев жазып, анан ошол Өчпөгөн жылдыз деп анан Жолдобай Кайыпов жөнүндө китеп жазсам, менин чыгармачылыкка биринчи башатым ошол Өчпөгөн жылдыз деген китеп менен кирдим да. Андан кийин Айылым бүтпөс дастаным деген бир китеп жаздым өзүм айылым жөнүндө. Жолдобай Кайыповдун 70 жылдыгына карата мурунку Өчпөгөн жылдызга батпай калган бир адамдардын ойлорун кайра чогултуп Жолдобай деген китеп жаздым. Чыгармаларында деле аталык кээ бир ырларында деле саптарында айтылып атпайбы? Элим, мекеним, мекенди сүйүү, айрыкча айылын сүйүү, айылындагы кайталангыс эскерүүлөрүн айтып кеткен. Ошо бала чакта ойноп жүргөн кездерин, мектепте жүргөн кездерин эскерүүлөрү, абдан сонун эскерүүлөр да. Ошон менен бирге эле биз дагы ошол кишиге Стакем окшоп, чын эле биз деле ошондой бала болгон элек да деп эскерип кете элек. Көп нерселерди эскертип турар эле. Анан баягы ырга дагы шык берген ушу Шайлообек Дүйшөев болду да, кыргыз эл акыны. Бир күнү экөөбүз келатабыз, анан Стал сен ыр жазасың дейт, анан жазам бирок мындай эметкен жокмун деп анан алып келчи ырларың дейт. Анан эртеси Азаттыкка алып барып эметсем, анан ай бала, сенде жакшы саптар бар экен, давай аракет кыл дейт. Байке кой десем, антпе, жазбасаң, эгерде кагазга түшүрүп эметпесең, анан кийин алжып каласың дейт. Анан эмне болуп алжып калам десем, баягы жашоодо сага келген нерселерди кагазга түшүрбөй иштебей койсоң, алжып каласың деп анан ошол ырга түрткүлөп жүргөн ыр жазып калдым. Анан жана Жан берген деген ыр китеп ошондон чыгып калды да. Жашоого бир берилген белекси, махабаттын жолун ачкан желекси, кайда болсун менин жүргөндө, көз алдымдан такыр кетпей делеси, көз алдымдан такыр кетпей, көз алдымдан такыр кетпей делеси. Сүйүрларын жазып бергенде аял да согушка кеткен күндөр болот. Анан ладно деп неметип койсоң, эмне жазбай калдың, жаз да дейт. Анан сен жазба деп атпайсыңбы десең, күлүп калат да, сен мени укпа да. Анан бир жолу Шайлообек Дүйшөевдүн жубайы Зейнеп жеңе болуп коорашып отурсак, анан Стал ыр жазып атасың дейт. Жок, жазбай калдым, тиги келиниңиз кызганып атат десем, анан жеңе айтып атпайбы? Ай Айнаш, сен күйөөң акын болсун, чынында чыгармачылыктын адамы болсун десең, андай кылба. Эгерде ошондой кыла турган болсоң, Шайлообек байкең жазган ырларын көрсөң, тим эле эмне деген ырлар жазып атат. Тим эле чечинтип кайра кийинтип аткан ырларын көрүп жүрбөйм деп эметсем, ой жеңе, мен буга деги эле кийлигишпейм деп анан ого бетер ошондон кийин эме түшүнүгү артты да. Анан жашоодо мына биз 40 жылдан ашык жашап койдук. Кудайга шүгүр. Мен мындай эч качан өкүнбөйм. Мен чыгармачылыгыма аябай жардамы тийди. Өзүңсүң. Ырым дагы, сырым дагы өзүңсүң.
аткан таңда баткан күн да сага окшош. Сени менен бүт айлана көркөмдүү, ачылган гүл бажырайган сага окшоп. Булбул сайрап күндө салам бергенсиң, гүл ийилип башын ийкеп жел коштоп, күн да күлүп баары көзгө сүйкүмдүү, жаным эргип ырлар токуйм сөз топтоп. Могу негизи адам баласы 45тен өтүп 50ге келгенден анан бир нерселерге көз жетип анан түшүнө баштайт экенсиң да. А мына азыр 60ка чыгып отурам, мына азыр көп артка карап, аябай туура эмес жасаган иштеримди түшүнбөй туруп атама улуу кишилерге айткан акылымды өзүм уялам азыр аябайчы. Азыр кайра ошол жашты берсе, ошол атамды, ошол улуу кишилерди аябай укмакмын. Мен ушул убакта адамдын акылы токтолуп, анан дүйнөгө деген көз караштын баары өзгөрөт экен. Сталбек Абдраевдин ысымы эми бир гана экранда эмес, китеп бетинде да жарык чачып турат. Анын үнү угулса, калеми окулса, ал эми аткарган милдети элге кызмат болсо, демек ал кыргыз рухунун бир бөлүгүнө айланган инсан. Даярданабыз. Баштадык. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр?